Достуктун үстүндө жаңы жер айыл өкмөтүндө. Прям где перестрелка болуп аткан жер. Токтогон жок, сүйлөшүп атабыз. Мен ошол эле Гафуровский район аким менен да сүйлөшүп жолугалы токтоткула. Мен келдим ушу жаңы жерде жолуга алсак чыкпайт. Ситуация жакшы эмес. Аябай оор. Жана комментарийинде борбордук деген жерине ичине оор техникасы менен ушу Тажикстандын аскерлери кирип келди. Алтынбай эле аткылап атат. Жана биздин жаныбызга да түшүп атат минометтор. Грантомет, грантомет танкы менен аткылат. Элдерди эвакуация кылганбыз, бирок калып кеткен максат айылында да бар. Ранение алган ушул именно жөнөкөй элдердин арасында да ранение алган бар. Бир кыз ушул Достук айылында бир кыз каза болду. Военнолордон да бир потеря бар. Бир адам өлгөн, 9 жарадарыбыз бар. Пока азыркы акыркы маалымат боюнча.